Бүгүнкү бейшемби 13 сентябрь. Эфирде күндү жыйынтыктоочу маалыматтар топтому. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү кабарлардан кыскача. Чүй облусунун Сокулук районундагы төрөт үйүндө 24 жаштагы келин каза болду. УКМКнын спецназы жогорку кеңештен 2 кишини кармап кетти. Алар депутат Молдобекованын кабинетинен кармалган. Кыргызстандыктарды чет өлкөлөрдө жумушка орноштуруу менен алектенген 11 агенттиктин иши токтотулду. Менин мүмкүнчүлүгүм, менин функциям аткара турган жоопкерчилигим ушу менен чектелди. Ал жака мен жооп бербейм деп айтып атышат да. Ош облусунда кыргыз-өзбек чек арасындагы карасуу өткөрмө бекети 14 жылдан кийин кайрадан ачылды. Туугандарыбыз жарымы Кыргызстанда, жарымы Өзбекстанда. Эми ушул жана башка маалыматтардан алдыда кененирээк тааныштырып, студияда мен Азамат Байетов. Чүй облусунун Сокулук районундагы төрөт үйүндө 24 жаштагы келин каза болду. Келиндин өлүмүнө байланыштуу соттук экспертиза дайындалып, тергөө аныктоо иштери башталды. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин медициналык жардам уюштуруу жана дары саясаты башкармалыгынын башкы адиси Раиса Асылбашева билдирди. Анын айтымында учурда келиндин өлүмүнө байланыштуу дарыгерлер маалымат берип жатат. Окуя 7 сентябрда катталган. МРКай учурда дарыгерлердин көзөмөлүндө. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматында быйыл 6 айда 24 аял төрөттөн кийин каза болгон. Анын айтымында быйыл энелердин өлүмү салыштырмалуу көп катталган. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматында Кыргызстанда 2022 жылы 41, 2023 жылы 38 аял төрөттөн каза болгон. Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлиги Тайландда кыргызстандыкка карата кылмыш иши козголду деген маалыматты тастыктады. Билдирмеге ылайык учурда тиешелүү кызматтар иликтөө иштерин жүргүзүүдө. Кыргызстандын Малайзиядагы элчилиги шектүү менен байланышта ага зарыл болгон укуктук жардам берилүүдө. Буга чейин The Tiger басылмасы Бухакеттеги Чалонг аймактык полициясы кыргызстандык ММА мушкерини Саунанын 19 жаштагы кызматкерин зордуктады деп издеп жатканын жазган. Жабырлануучу 21 августта полицияга арыз жазган. Кыздын айтымында 28 жаштагы Султан машыгуулардан кийин саунадагы муздак ванна кызматына буйрутма берген. Кызматкер ваннаны даярдап коюп, администратордун ордуна келген. Процедурадан кийин мушкер персоналды аталган бөлмөгө чакырып зордуктаган. Мындан кийин спортчу кыздан бул тууралуу эч кимге айтпашын талап кылып, эртеси саунага келүүнү уодалаган. Мушкер мотоцикли менен кеткен соң жабырлануучу кыз аймактык полицияга кайрылган. Жогорку кеңештин депутаты Альянс фракциясынын мүчөсү Гүлкана Молдобекова 12 сентябрда парламенттеги иш бөлмөсү тинтүүгө алынды деген маалыматка байланыштуу Азаттыкка комментарий берди. Ал өзү Өзбекстанда иш сапарда экенин белгилеп, тинтүү жардамчысына байланыштуу жүргүзүлгөнүн айтты. Депутаттын белгилешинче, анын жардамчысы документ жасоого байланыштуу кармалган болушу мүмкүн. Менин иш бөлмөмө кирбептир. Жардамчымдын өзүнүн иштери бар экен, ошого байланыштуу кармап кетти деген маалымат алдым. Бирөө практикада жүргөн эле ага кол дагы кое элек болчумун. Документ жасамалоого байланыштуу дегенди гана уктум. Мурда 6-чы чакырылышта бул бала машина айдап жүргөн. 7-чы чакырылышта мен жардамчы кылып алган. Азыр Өзбекстандамын. Мен дагы кабарлардан көрүп нес болуп калдым. Өзү менен байланышкан жокмун. Менин иш бөлмөм ачылбаптыр. Абылдамадан эле аны алып кетиптир деди Молдобекова. Буга чейин Молдобекованын иш бөлмөсү тинтилип жатканы тууралуу видео жарыяланып, муну окуянын күөлөрү Азаттыкка ырасташкан. Тинткендер Улуттук Коопсуздук комитетинин өкүлдөрү экени айтылууда. Азырынча УКМК бул тууралуу маалымат бере элек. Айрым маалымат каражаттары Кыргызстандын күч органдары депутат Молдобекованын эки жардамчысын кармап кеткенин жазышты. Жогорку кеңештин депутаты Альянс фракциясынын төрагасы Жанарбек Акаев маселе Молдобекованын жеке өзүнө тийиштүү эмес экенин парламент жыйынында билдирген. Казакстандан кызыл китепке кирген ителгилерди алып кирген адам кармалды. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер бөлүмү билдиришти. Маалыматка ылайык 18 жаштагы жигит ак жол өткөрмө пункту аркылуу куштарды унаанын багажына салып өткөн. Кызыл китепке кирген куштар багажниктин алдына катылган. Факт боюнча экономикалык аткезчилик беренесинин негизинде иш козголду. 4 ителги реабилитациялык борборго өткөрүлүп, шектүү облустук бөлүмгө жеткирилди деп айтылат маалыматта.
Кылмышка тиешеси бар башка адамдарды аныктоо боюнча иш аракеттери жүрүп жатканы кошумчаланды. Нарында жер тилкелерин мыйзамсыз менчиктештирүүгө шектелип, бир нече аткаминер кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалымат калайык, шектүүлөр Жумгал районунун Чаек, Байзак айыл аймактарындагы 95 миллион сомго бааланган 2,184 гектар айыл чарба жерлерин турак жай куруу үчүн жеке жактарга өткөрүп берген. Алар документтерди жасалмалап, жалган маалымат жазгандыгы айтылды. Атайын кызмат буга байланыштуу райондук мамлекеттик администрация башчысынын орун басарын, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органынын башчысы менен орун басарын, ошондой эле мамлекеттик органдардын бир катары жетекчилери менен кызматкерлерин убактылуу кармоочу жайга киргизди. Кыргызстандыктарды чет өлкөлөрдө жумушка орноштуруу менен алектенген 11 агенттиктин иши токтотулду. Бул аракет иш менен камсыз кылган агенттиктерге көзөмөлдү күчөтүү максатында жасалып жатат. Чет өлкөдө жумуш таап берүүнү уодалаган компанияларга алданып калган жарандардын маселеси бүгүн да курч бойдон турат. Кененирээк кийинки сюжетте. Акыркы учурда чет өлкөгө атайын ортомчу компаниялар аркылуу жумушка орношкон кыргызстандыктардын катары калыңдады. Негизинен Европага багытталган мигранттар көбөйгөн. Арасында уруксат кагазы жок иштеген жарандарды алдоо жолу менен акча тапкан агенттиктер да жок эмес. Бул сыяктуу ортомчу компания аркылуу Мирбек Конубаев да Европага барып келген. Ал көп учурда компаниялар берген уадасын аткарбай койгондугун айтат. Мисалы, бул жактан компаниялар айлык майналарын 1000 евродан 2000 еврога чейин деп убадалашса, ал жакка баргандан кийин такыр башкача болот экен. Ал жакка барганда да договор түзүп, бул жак менен кыйла айырмасы бар экен. Мисалы, 2000 евро деген жерде 1000 евро болуп калат экен. Жана ошондой эле мисалы, кээ бир компаниялар жатаканасын, тамак ашын камсыздап беребиз деген менен баргандан кийин компания андай эмес, тамак аш, жатканаларды ошол айлык майнадан өзүздөрү төлөп калган учурлар бар экен. Чет өлкөгө жумушка орношкондордун көбү тейлөө өндүрүш тармактарында иштейт. Өлкөдө жумуш таап берип, чет өлкөгө жөнөтүү менен алектенген 160 компания бар. Алар 26 өлкө менен байланышып, суроо талапка жараша жумушчуларды жөнөтүп келишкен. Ал арада чет өлкөлөрдө жумушка орноштуруу менен алектенген 11 агенттиктин лицензиясы жокко чыгарылды. Иши токтотулган агенттиктер Vice Group, Self Visa, FlyGo, GoTo Germany жана башка. Бул жерде ошол жеке агенттиктер, ар бир жеке агенттик биздин жарандарыбызды чет өлкөгө жумушка жайгаштырууда бизден уруксат кагаз алат. Ошо биздин жарандарды ошол чет өлкөгө жумуш менен камсыз кылууга. Бүгүнкү күндө ушундай жеке агенттик менен деп офистерди ачып алып, эч кандай уруксат кагаздары жок жеке агенттиктер аябай эле көбөйүп кетти. Бул боюнча биз мониторинг кылып атабыз МВД менен биргеликте. Анан ал жерде ошол бизде ведомстволо аралык комиссия бар. Ал жерде биздин эле жеке борбордун чечими болбойт. Ал жерде ушул ведомстволор аралык ар бир ведомстволордон кызматкерлер келип, ошол тиешелүү жеке агенттиктерге берилсин же берилбесин деген жыйынтыкты аныкча. Жарандардан акча алып, бирок жумушка орноштура албай калгандардын үстүнөн дарыз түшкөн. Ош шаардык милициясына кайрылган 50'ден ашуун жабырлануучулар бар. Натыйжада же акчасын кайтарып бере албасан, жабырлануучулардын саны бир топ өсүп, арыз менен бизге кайрылган жарандар болгон. Бул 3 ушундай ишке жайгаштыруу агентствалар үчүн 2023 катталган. Быйыл дагы ушул жыл башынан бери да 3 агентствалардын үстүнөн арыз менен кайрылышып, алардын экөөсүнүн тергөө иштери аяктап, азыр соттук кароого жөнөтүлгөн. Ал эми үчүнчүсү бул B-виза деп аталат. Бул виза бул ишке жайгаштыруу агенттигинин уюштуруучусу, төрагасы учурда Бишкек шаарында убактылуу кармоочу жайга киргизилип, Ош шаарында жабырлануучулардын жана Бишкек шаарында жабырлануучулардын арыздары бириктирилип, азыр Бишкек шаарында каралып атат. Айрым өлкөлөр кыргызстандык жумушчуларга квотаны көбөйткөн, муну менен Европага ишке орноштурууну убада кылган ортомчу агенттиктердин саны көбөйгөн. Агенттиктер адатта жумуш издегендерге ал жактагы талаптар тууралуу так маалымат беришпейт. Бул жаатта иш алып барган Жумагүл Сарыкбаева тил билүү жана кесип ээси болуу мигранттардын артыкчылыгы экенин белгилейт. Анан көптөгөн сиз айтып өткөн лицензиясы бар, лицензиясы жок компаниялар деле ошолор ситуацияны абдан жакшы жетишерлик деңгээлде билбесе керек деп ойлойм да. Алардын максаты эле жанагы ортомчулук үчүн
акча алат да, ошол эле көпчүлүк үчүн ошол кызыктырып атат да, кандай болсо дагы эптеп ошол акчаны алып, анан мен ушул жаранды жумушка контракт бүт документтерин бердим. Ал жумушка кетти, визасын алып, менин мүмкүнчүлүгүм, менин функциям аткара турган жоопкерчилигим ушул менен чектелди. Ал жакка мен жооп бербейм деп айтып атышат да. Анан эми ошо барган жарандарга көбүрөөк жоопкерчилик бар деп ойлойм. Эң биринчи мен айтып өткөндөй, тилде жетишерлик деңгээлде үйрөнүш керек. 2023 жылы Британияга Кыргызстандан 5200 жаран иштөө үчүн кеткен. Атайын келишим менен жумушка жөнөтүлгөндөрдүн саны боюнча кийинки орунда Туркия турат. Андан кийин Германия, Венгрия турат. Түштүк Корея кыргыз жарандарына 3000 квота бөлгөнү менен былтыр бул өлкөгө 453 гана киши жөнөтүлгөн. Алмагүлерке байгызы Мирбек Конобаев, Ош ТВ. Ош облусунда Кыргыз-Өзбек чек арасындагы Карасуу өткөрмө бекети 14 жылдан кийин кайрадан ачылды. Өткөрмө бекетте эки тарапта 5000 кызматкер суткасына 4000'ден 5000'ге чейин адамды тейлөөгө мүмкүн болоор айтылды. Бул убакка чейин маал-маалы менен достук өткөрмө бекетинде узун кезек пайда болуп, бул ыңгайсыздык элдин нааразычылыгын жаратып келген. Дал ушундай салтанат менен Кыргыз-Өзбек достугу деп Карасуу өткөрмө бекети ачылды. Азыркы учурда эки өлкөнүн расмий өкүлдөрү чек ара өткөрмө пункту менен таанышып, бул жака кирип келатышат. Негизи бул чек ара өткөрмө пункту жалпысынан күндүзү гана иштеп, жалпы күнүнө 4000-5000 адамды кабыл алат. Мындан 14 жыл мурун өзбек тараптын демилгеси менен бир тарапты жабылган Карасуу көзөмөл бекет кайрадан ачылып пайдаланууга берилди. Аталган өткөрмө пункт достук өткөрмө бекетиндеги тыгынды жоюу максатында эки тараптуу сүйлөшүүлөрдүн негизинде ачылган. Бул убакка чейин маал-маалы менен достук өткөрмө бекетинде узун кезек пайда болуп, элдин нааразычылыгын жаратып келген. Мындан улам Карасуу пунктун ачуу пландалган. Бекет акыркы үлгүдөгү техникалар менен жабдылып, толугу менен санариптештирилген. Учурда чыгыш тараптан 5 гана, кириш тараптан 4 гана жарандарды кабыл алып, күнүнө 5000'ге жакын адам кабыл алууга мүмкүнчүлүгү бар. Карасуу көзөмөл өткөрүү пункту эки тараптуу болот. Чыгыш тарапка 5 кабина, кириш тараптан 4 кабина жүрөт. Акыркы заманбап эмне техникалар керек болгон болсо ошолордун баардыгы менен жабдылган. Көзөмөл өткөрүү пунктунун кошуна тараптагы Өзбекстан Республикасы менен ушул адамдарды, жөө жүргүнчүлөрдү, достук көзөмөл өткөрүү пунктунда болуп жаткан тыгындарды жана ошондой эле ушул жерден ошол адамдарды өткөзүүгө чоң салымын кошот деп ишендире алабыз. Карасуу өткөрмө бекет өкмөттүн токтомуна ылайык күндүзгү режимде гана иш алып барат. Анда эртең мененки саат 7'den кечки 9'га чейин иштеп, эки өлкөнүн жарандары айди жана жалпы жарандык паспорт менен гана өтө алат. Бекеттин дагы бир өзгөчөлүгү жөө жүргүнчүлөр гана өтүүгө уруксат берилип, коммерциялык багытта жүк алып өтүүгө же унаа менен өтүүгө тыюу салынат. Жарандар айди карта менен өтө алат, эки тараптын жарандары жана жалпы жарандык паспорттор менен өтө алат. Ошол 2006 жылкы 3 октябрдагы кыргыз өзбек макулдашсын жарандардын өз ара барып келүүсү боюнча негизинде ошол документтер көрсөтүлгөн. Ачылыш аземдин жүрүшүндө концерттик программалар тартууланып, эки өлкөнүн расмий өкүлдөрү жолугушту. Алар өткөрүү пункттары менен таанышып, кутуктоо сөздөрүн айтышты. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев соңку жылдары кыргыз-өзбек достугу соода алакалык мамилеси өнүгүп жатканын белгилеп, аталган өткөрмө бекет эки элдин ынтымагын, экономикалык, социалдык жана маданияттык байланыштарын тереңдетерине толук ишенерин билдирди. Бирлешкен күч аракеттерибиз менен кыргыз-өзбек бир туугандык, көнөрбөс достук жана ынак коңшулук мамилелери өнүгүп келе жатат. Өлкөлөр ортосунда кызматташтыкты өнүктүрүүнүн негизги багыттарынын бири бул эл аралык өнүктүрүү пункттарынын ишин жандандыруу жана жарандардын мамлекеттик чек ара аркылуу өтүүсү үчүн жагымдуу шарттарды түзүү болуп эсептелинет. Биздин көзөмөл өткөрүү пункттарды ачып жаткан бүгүнкү аракеттерибиз эки мамлекеттин ортосундагы экономикалык, социалдык, маданияттык байланыштарды тереңдетүүгө жана туристтик
ағымдарды кеңейтуге бағытталған маңызды қадамдардың бірі болып саналады. Өткөрмө бекеттің қайрадан ашылышына жергілікті жашоочулар өзгөчө кубануда. Алар буга чейин достық өткөрмө бекетине барып өтүшкөн. Кыргыз өзбек эли эзелтеден тууган жана кудасы өк болуп келишкенин айткан тургундар эми кабар алышуу жеңил болот дешет. Белгиле кетсек, эки өлкөнүн чек арасында жалпы 15 өткөрмө бекет бар. Алардын көбү 2005 жылы Кыргызстандагы саясий окуялардан улам жабылган. Расмий Бишкек менен Ташкенттин мамилеси 2016 жылдан тартып оңолгонуна байланыштуу бекеттерди ачуу иштери башталган. Достук бекетинин бир күндүк өткөрүү мүмкүнчүлүгү 16,5 000 кишиге ылайыкташса, суткасына 26,000 киши өтүп кезек узарып жатканына байланыштуу видеолор да тараган. Толубай Бурканбеков, Адилбек Абдакимов, Оштубу. Астанада өтүп жаткан 5-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында Кыргызстандын көкпар боюнча курамасы күмүш медалга ээ болду. Алар финалдык беттеште Казакстандын курамасына 5-4 эсебинде утулду. Беттештин негизги бөлүгүндө командалар 4-4 эсеби менен тең чыгып, 10 мүнөттүк кошумча убакытта казак курамасынын оюнчулары биринчи улак салып, жеңишке жетти. Беттеш учурунда чыр чыгып, оюн 15 мүнөттөй токтотулду. Оюндардын жүрүшү тартылган видеолордо биринчи таймдын 13-чү мүнөтүндө эсеп 3-1 болгондо, Казакстан курамасынын оюнчусу Улан Байтөрөев атаандашы Кубанычбек Султан уулун камчы менен чаап жибергенин көрүүгө болот. Ушундан улам чыр чыгып, биринчи тайм бүтөрүнө 6 мүнөт 7 секунд калганда оюн токтотулду. Кыргызстандын көкпар командасы 10 сентябрдагы жарым финалдык беттеште Туркиянын командасын 15-1 эсебинде жеңди. Кыргыз гидромет борбору билдиргендей, 13 сентябрда түнкүсүн өлкө аймактарында жаан-чачын болбойт. Күндүз Ысык Көл облусунун айрым жерлеринде, Чүй, Ош, Нарын облустарынын тоолуу райондорунда жаан жайыт. Калган аймактарында жаан-чачын күтүлбөйт. Батыш тараптан келген шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метр, күндүз айрым жерлерде 15-20 метрге чейин жетет. Азырынча сиздерге жеткирилүүчү маалыматтар мына ушулар. Ушул жана башка кабарларды окуп таанышуу үчүн Оштубу Чекит КЖ расмий сайтыбызга, Instagram, Facebook баракчаларыбызга катталыңыз. Жакшы жаңылыктар үстүндө кезигеле. Аман туруңуздар.